Ассалому алейкум! Мустафа Абдиев даярдаган «Ислам негиздери» китебинен үзүндү. Кээ бир сөздөрдүн маанилери. Алла ал иллах деген сөздөн алынып, жалгыз гана сыйынууга татыктуу зат дегенди түшүндүрөт. Таала — бардык нерселерден улуу, бийик, жогору дегенди билдирет. Абу — атасы дегенди билдирет. Ибну — уулу деген маанини билдирет. Сахаба — пайгамбарыбызды көргөн, Аллага жана ага ыйман келтирген, мусулман абалында дүйнөдөн кайткан инсан. Табиин — сахабаларды көргөн, Аллага ыйман келтирген жана мусулман абалында ааламдан өткөн инсан. Табба табиин — табииндерди көргөн, мусулман болгон жана ыйман келтирген абалда дүйнөдөн өткөн адам. Хадис — пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан терең маанилүү сөздөр. Раваят — айтып берүү, жеткирүү, баяндап берүү. Хижри — мусулмандардын ай менен эсептелген жыл санагы. Радиаллоху анху — ага Алла ыраазы болсун. Салаллоху алейхи вассалам — ага Алланын салам салаваттары болсун. Умин — Аллахым кабыл кылсын. Урматтуу бир туугандарым, кийинки чыгарылышка чейин аман болуңуздар.